Единственный способ стать журналистом – это писать новостные статьи о настоящих событиях и публиковать их для реальных читателей. Клооп Медиа. Жайкы журналистика мектебине студенттерди кабылдап, жаңы мобилдик технологиялар менен иштей билүү, журналистик материалдардын каалаган түрүн жазууну үйрөнүү. Нью-Йорк. Чоң мүмкүнчүлүктөрдүн жана чексиз кыялдардын шаары. It's your first time here in New York? Да, yes. Бирок турмушта бардыгы ойдогудай болбойт. Батыр, срочно Европага кетип атам. Европага? Жакшы жашоону, сүйүүнү, достукту, бакытты бөтөн эл бөлөк жерде табуу оңойбу? What the fuck, man? Салам, Нью-Йорк. Көңүл бургула, көңүл бургула. Лейлек күрөш федерациясы 9 майда саат 10:00 Спартак стадионунда 10 жылдык баарекесин арналган кыргыз улуттук классикалык күрөшкө чакырат. Башкы байге Mercedes S-класс. Мировая презентация телефона Samsung Galaxy S4. 10 мая 17:00 Западная сторона ЦУМа. Демонстрация функций нового телефона. Концерт с участием звезд кыргызской эстрады и розыгрыш телефонов Samsung Galaxy S4. Спутник в твоем мире.